Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кымбаттуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге абердин ангус букаларын көрсөтүп беребиз. Ээси бизге тартып жиберди. Биз сиздерге ээси айткан маалыматты жеткирип бере турган болдук, туугандар. Мынау катар тизилген абердин ангус букалары 1 жаштан 4 жашка чейин. Булар жакында эле Казакстандан Кыргызстанга кирди. Тагыраак айтканда, булар таза кандуу букалар деди, жалаң гана уруктукка жарайт экен. Эми башка жагын өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Жалаң гана уруктук. Казакстанда асыл тукум ангус уйларын кармаган фермадан сатып алыптыр. Өзүңүздөр күбө болуп карап атасыздар, бүт параметрлери ангуска төп келет. Эң эле биринчи кезекте мына артынан көрүп атасыздар. Ээси бизге айтты, мына ушул өтө жакшы, чыныгы ангустар деди, келгенде көргөндө ооруп калат деди. Кыргызстанга келип, азыр Бишкекке жакынкы жерге келип түшүптүр. Буюрса, кимде ким абердин ангус букаларын издеп аткан болсо, дароо барып көрүңүздөр, туугандар. Булар уруктукка, жалаң уруктукка. Буларды алып уйларыңыздарга коюп, сандан сапатка өтө турган каны күчтүү порода, туугандар. Ээси булардын баасыны 160 000 сомдон 210 000 сомго чейин деди. Сиздер баягы чыккан экран астындагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Мына эң жаштары мына ушундай экен. Алар азыр Кыргызстанга келип, мына ушундай кейпинде турат экен да. Өзүңүздөр бир четте мына арт тарабынан көрдүңүздөр, эми алды тарабынан да көрүп коюңуздар. Эң негизгиси, булар таза кандуу ангус деди. Канында помесь жок деди, туугандар. Таза кандуу экен. Ошон үчүн сиздер байланышып, сүйлөшүп, экран астындагы номерлерге чалып, эгер сиздер ангус издеп аткан болсоңуздар, мына ушул дарегини сурап, дароо барып көрүп, соодалашып алып коюңуздар. Баасыны 160 000 сомдон 210 000 сомго чейин. Анча мынча түшүнбөгөн туугандар, неге кымбат айтышы мүмкүн десеңиздер, улакка чуркаган ат кымбат, мал баккан ат арзан дегендей эле, булар производитель букалар, туугандар. Булар этке эмес, булар уруктукка колдонула турган генетикасы күчтүү букалар. Ошондуктан чалып байланышыңыздар.